Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер, урматтуу бүгүн жыйын катышуучулар. 5,5 айдан кийин жаңы элдин ишенимин алган депутаттар ушул жерге келип иштешет. Мен сиздерден кечирим сурап атам. Мага көптөр чек койбой, мен ушул 10 мүнөткө аракет кылам. Кошулса, 1-2 мүнөт кошуп берсеңиздер, сурап атам. Урматтуу жолдош депутаттар, мен 4 жолу депутаттык даражага жеткирген элиме чексиз ыраазымын. Мен түшүнүп турам, ушул ишенимдин 90% атым Апсамат Масалиевдин авторитети ойногон деп адашпаймын. Бир нече жолу депутат болуп иштеп, жогорку кеңеште айтылган мынчалык сын пикирлерди угуп элекмин. Ага өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүз да себептүү. Конституцияга жазылган нормаларды карасак, биздики парламенттик президенттик республика. Бирок эмнегедир биз ушул парламент өзүнүн күчүнө алгысы да келбейт, жоопкерчилик мойнуга алгысы керек болот. Бул чоң жетишпестик деп айтат элем. Мойнубузга жоопкерчиликти алгыбыз келбейт. Үйрөнгөн адаттан ажырабай турабыз. 2 жыл мурда ушул жерде, так ушул трибунадан Бишкек жылыткыч электроборбордун ызычуулары чыкканда мен сунуш берген элем. Келгиле коалицияны өзгөртүп кетели. СДПК фракцияны оппозиция чыгарып башкача кылсак, мен азыр деле кайталык коем. Бизде бир аз болсо да ишенич пайда болмок эле. Тилекке каршы ал сунушум колдоо тапкан жокмун. Урматтуу кесиптештер, мына төрага мага тарын атат, мен ачык эле айтайын. Урматтуу төрага, мен сизге сын пикирлерди, кандай бир ой пикиримди жакшы ниет менен айтчумун. Жогорку кеңештин төрдүн агасы ушундай пикирлерди жакшы кабыл алган, чычалабай тарынбаган киши төргө жете алат. Ал эми спикер кызматты, сиз азыр спикер кызматты аткарып атасыз. Көпчүлүк депутаттарды мындай кагып туруп, мындай түз мамиле кылбай, кээ бир учурда сиз өкмөткө адвокат сыяктуу коргой баштадыңыз. Бул мен ойлоп атам сиздин профессионалдык жетишпестигиңиз. Акырындагы айткан сөзүңүз, эгер ушул жерде кимге жакпаса кеткиле деген, бул эч качан, эч кандай бул парламенттин жетекчилик кызматына дал келбейт. Бул чоң саясий ката деп эсептейм. Бирок кандай десек деле, мен ачык айтам, сиздин мүмкүнчүлүгүңүз бар, сиз жашсыз, Дастан Арыспекович. Эгерде жакшы аракет кылсаңыз, көп жакшы нерсеге үйрөнсөңүз болот. Эгерде тарын туруп, чычалып турсаңыз, анда өспөйсүз. Урматтуу кесиптештер, мыйзам чыгаруу иштер боюнча айтпасам болбойт. Мына өткөн жылдын 6-декабрь айында 5 депутаттар шайлоо мыйзамдарга өзгөртүүлөр сунушталган болчу. Эми биз кыскача айтканда 9% босогону 5% түшүрүп, жанагы күрөөнү 5 миллиондон 1 миллионго түшүрөлү деген сунуш бердик да. Бирок ал мыйзам долбоору ар кандай шылтоо менен 6 ай кармалып, мына бир күн мурда комитетте каралды. Барыңыздар билесиздер, колдоо тапкан эмес. Эми мыйзамдын табигаты ушундай, бир мыйзам өтөт, бир мыйзам өтпөйт. Ар бир депутат өзүнүн ыктыяры менен добуш берет, өзүнүн ишеними менен, партиянын кызыкчылыгы менен, башка себептер менен добуш берет. Бул күткөн нерсе. Ошондуктан эгер биз берген мыйзамды ушундай жол менен алып келгенибизде, анда кынтыксыз болмок эле. Ал эми мен 20 жылдан бери, мына 15 жыл депутат болуп иштеп жатам. Биринчи жолу ушундай арам деп койсом адашпайм. Жол менен мыйзамды четке какканды көрө элекмин. Өкмөттөн 3 ай, 4 ай корутунду ала албай жүргөндө, ошол эле мезгилде 2 күндө корутунду берген өкмөт бул ачык эле депутатка жасаган мамиле деп эсептейм да. Ошондой эле экинчи мыйзам долбоорубуз преференциалдык добуш берүү боюнча ал абдан мындай чырдуу мыйзам, мен ачык эле айтам, кабыл алыш кыйын. Бирок сунуш катары берген мыйзамды 3 айдан бери өкмөттөн корутунду ала албай жүрдүк. Азыр деле жок. Бул ойлоп атам, мыйзам чыгаруучу тармактагы ишмердүүлүгү абдан төмөн деп айтып атасыз. Ага мен ачык эле айтам, парламенттин жетекчилери талап кылып туруш керек да өкмөттөн. Буга жете албадык. Биз дайындаган өкмөт көз карандысыз болуп калды. Спикерибиз айткандай, лапшаны кулактарыбыз кыйылып жүрүшөт. Өткөн жумада биз отчетту кабыл алдык. Депутаттар, жогорку кеңеш депутаттары отчетту кабыл алдык. Даярдаган кагаз боюнча турмуш сонун, баары проблемалар чечилген, анча мынча кемчиликтер бар. Бирок сыртка чыксак, турмуш башкача экен да. Акыбал оорлошуп баратат.
Анан арканда жанында кыймылдар пайда болот. Ал күткөн нерсе. Урматтуу кесиптештер, болот ошондой табылат. Качан гана, качан оор болгон мезгилде, кыйын болгондо. Анан токтотуш кыйын болот аны. Биз отчеттун кызыктай болуп атат, өкмөт өзү берген маалыматында эми айтып кетейин, мына премьер-министрибиз бекитип аткан мезгилде айткан. Күздө мен структура программаны өзгөртүп алып келем деп. Бирок бүгүнкү күнгө чейин Сапар Исаковдун калган мурастыгы менен пайдаланып атат да. Өкмөт алмашылды толугу менен курам менен. Туура мыйзам жол берет. Министр эгерде өз ыктыяры менен кетсе, анын ордуна комитеттин макулдугу менен кызмат калса болот, туура. Бирок 100% андай жол менен алмаштырган бул башка нерсенин белгиси деп мен эсептейм да. Андай болбош керек эле. Ошондуктан бүгүн бул өкмөттүн бизде тоготпогон мамилесин мен сезип атам ачык эле. Мен жашырбай эле айтам, айрым учурда коалициялык көпчүлүктө ал чечимди аягында билип калып атат да. Эң кызыктуу ушул отчет боюнча өздөрү өткөн жылда пландаштырган иштердин 88% аткардык деп бюджеттин киреши боюнча акчасын чогултпай саламаттык сактоо системага мыйзамда көрсөтүлгөн каржылоону толук аткара албай эмнегедир биздин жогорку кеңештен канааттандырылсын деген баага жетишти. Мыйзам аткарылбаса биз ага жакшы баа коюп атабыз деген. Бул деле менин пикирим боюнча бул чоң ката деп айтып атам. Ал эми мыйзам чыгаруу аракеттери өкмөт тарабынан. Мен айтпай эле коеюн, мына бейки мыйзам дем үлгүсүндө көрсөтүп атам да. Мисалында көрсөтүп атам. 4 ай, 3 ай корутунду бере албаган өкмөт бул каяктагы өкмөт болот? Бүгүн биздин өлкөбүз абдан оор акыбалда. Аны баарыбыз жакшы түшүнүп атабыз. 1.5 айдан ашык биздин жарандарыбыз күнүмдүк тапкан тамагынан ажырагандан кийин азыр эми акырындап ордуна келип атат. Миңдеген адамдарыбыз Россияда чек арада топтолуп, посольствода, Москвада топтолуп келе албай атат. Мен түшүнүп турам, оор жумуш, өтө оор жумуш. Бирок тездетиш керек, маалыматты так бериш керек. Ар кандай учактар көбөйүп атат. Мында аэропортто болгон биз өкүнө турган бир акыбалга келип калдык. Кандай болсок да ушул миңдеген, 100 000 адамдар кайтып келет жумушсуз калган. Анан келгенде бизден талап кылат, бийликтен талап кылат. Мага ушул жерде ордум каякта, жерим каякта, жумушум каякта деп. Биз жооп бергенге милдеттүү болсо, ал эми өкмөт муну аткарыш керек, ал милдет ошондой. Мен айтат элем, карантин жок болуп азыр элибизге кичине эркиндик берип атабыз. Жакшы, айла жок. Бирок саламаттык сактоо министрликтен айткандар боюнча күздө дагы эпидемия болушу мүмкүн, коркунуч бар деп. Ооругандардын саны күн сайын көбөйүп атат да. Шашып кеткен жокпузбу? Ар кандай сөздөр учактар кетип, коронавирус бул калп деп, мына биздин жарандарыбыз Россиядан келип моюн бербей жатпайбыз деп атат. Ушул акыбалга жеттик, бул адамдын сезими өзгөрүлгөндүн белгиси. Мамлекет сени 2 жумага бекер жаткызып, дарылап, тамак ашың берем деп атса, жок жатпайм деп. Анан көрө үйгө барам, бекер отурам, туугандар менен учурашам деп. Бул аң сезими өзгөрүлгөндүн белгиси да. Бул жакшы эмес деп айтам. Бул эми баарыбызга чоң бир өкүнө турган табышмак болуп калды да. Мен пикирим, ушул акыбалда коронавируска каршы күрөшкө жогорку кеңеш түзмө-түз моюнуна алыш керек болчу. Эмнеге биз күтүп атабыз? Президент баарын чогултуп тапшырма берсин деп. Андай болбош керек. Биз парламент ушул жерде тапшырма беришибиз керек. Кана антикризистик программа? Биз ушул жерде тапшырма бергенбиз. Бергиле программаны. Кана программа өкмөттөн? Жок программа андай. Демек биздин алыбыз жетпегендикти көрүнүп атат да. Көрүнүп атат. Дүйнөдө бир гана мамлекет ушул абдан жоң оору менен ийгиликтүү күрөштү. Бул Кытай мамлекет. Биздин кошунабыз, биздин байыркы досубуз. Коммунисттик партия башкарган темир тартип менен эли түшүнгөн, жакшы түшүнгөн мамиле менен кабыл алган ошондой шарт менен күрөштү. Ал эми башаламандык болгондо, өзүн билендик болгондо бул ооруну жоготуш кыйыныраак болот деп ойлоп атам да. Ушул оор акыбалга жеткирген бийликтин арасында мен да турам. Мен деле жоопкерчилигим бар да. Себеби мен сунуштаган мыйзам долбоору болобу, башка сунуштар болобу жеткире албадым, талап кылып ишке ашыра албадым. Ошондуктан мен ушундай чечимге келдим, депутаттык мандатты 25 майдан тапшыра турган чечимге келдим. Ушул жаңылык менен сиздер менен бөлүшкүм келди. Жумушта ар кандай болот. Айрыкча чыр болгон жерде, жогорку кеңеш эң чыр боло турган жер. Ушул жерде ар кандай сөздөр болот, бири бирибизге катуу сүйлөп коюшубуз мүмкүн, таарынтып коюшубуз мүмкүн.
Бирок кандай болсо да ушул залда болгон чыр ушул залда калыш керек да. 2 мүнөт уруксат берсеңиздер. 2 мүнөт кошкула. Рахмат. Сиздерге барыңыздарга ушул 4,5 жыл сиздер менен иштеген үчүн мен чоң ыраазычылыкты билдирем. Ар бирөөңүздөр менен сый мамиле сактаганга аракет кылдым. Эгерде кичине менден кетсе тарынбаңдар. Уважаемые коллеги, я решил добровольно взять мандат. Причина проста. Я тоже несу полную ответственность за те проблемы, которые образовались в государстве, поскольку работаю в высшем государственном органе, парламенте. Значит, я не смог убедить вас в решении каких-то проблем. Я не смог убедить правительство в принятии каких-то решений. Исходя из этого, я принимаю решение с 25 мая прекратить полномочия. Еще осталось почти 6 месяцев до полномочий нового парламента. Мне хотелось бы, чтобы работа парламента хоть немного изменилась. И в этом плане я хочу принести извинения своим избирателям, ожидания которых, возможно, я не оправдал, и выразить благодарность соотечественникам за то, что они избрали меня 4 раза депутатом парламента. Я готов оказывать помощь государству, я готов работать на любой должности, где я могу принести пользу государству. Но в качестве депутата в этом составе я считаю дальнейшее пребывание невозможно. Спасибо вам большое. Не обижайтесь. Народу Кыргызстана процветания. А мы должны жить дальше, работать. Благодарю за внимание. Урматтуу депутаттар, Исхак Асаматовичтин баяндамасын кайрылышын уктуңуздар. Бүгүн ал кишинин да туулган күнү, юбилей. Ошондуктан сиздердин атыңыздардан өзүм атынан Исхак Асаматович. Благодарю за внимание. Рахмат, Исхак Асаматович. Урматтуу депутаттар, Исхак Асаматовичтин баяндамасын кайрылышын уктуңуздар. Бүгүн ал кишинин да туулган күнү, юбилей. Ошондуктан сиздердин атыңыздардан өзүм атынан Исхак Асаматовичке ден соолук, ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Исхак Асаматович, эми арине баардыгыбыз эл тарабынан шайланып келген депутаттарбыз, эл өкүлдөрүбүз. Бул жерде 6 чакырылыштын депутаттары ушул залда, ушул трибунада эл үчүн, мамлекет үчүн деп көп тартыштыктар болду, көп суроолор болду. Бирок мен ойлоймун, бул 6 чакырылыштын кандай иштешине, кандай иш алып барды, мамлекет үчүн эмне кызмат кылды, кандай мыйзамдарды кабыл алынды, кандай саясий чечимдерди кабыл алды, буну эл өзү баа берет, тарых көрсөтөт. Ошондуктан Исхак Асаматович, өзүңүз да айтып кеттиңиз, убакыт көрсөтөт деп. Анын ичинде сиз мына 25 майда мандатымды тапшырып кетип жатам дедиңиз. Мен мындан кийин да сизге, эгерде ишиңизге ийгилик каалаймын, ошентип кетип атсаңыз, сизге ден соолук каалаймын. Ушул улуу орозо Рамазан айында албетте кечиримдүү бололу. Өзүңүз айтып кеттиңиз, сизден кетсе биз кечирели, бизден кетсе бизди сиз кечириңиз анда. Ошондуктан улуу орозо Рамазан айында кечиримдүүлүк болгон, бул баардыгыбызга бул жакшы нерсе, жакшы адет деп мен айткым келет. Ийгилик каалайм сизге. Рахмат, Исхак Асаматович.